Болду ушул? 52,5. 52,5. Сиздикичи? Таксыр? 56,5. 56,5. 55,5. Биз бүгүнкү Ноокат борбордук мал базарындагы реалдуу бааларды сиздерге билип берүүнү баштадык. Ушул жерде базар деңгээлинде гана турам. Чыккан мал жандыктардын бааларын колдон келишинче сурап билип берем. Кочкор канча болду, таксыр? Ажыке? 10 000. 10 000 болду, а? Жакшы. Мына ушул саан уйду билип берейин. Кажеке, канча болду ушул уй? 68 болду. Сиздикичи? 71 000. Мына саан малчы. Саан уй канча болду? Канча болду ушул уй? 83 000. Эркек торпогу менен. Канчанчы торпок экен, а? Экинчи торпок экен. Эркек торпогу менен 83 000гө алыптыр. Мен реалдуу бааларды сиздерге көбүрөөк тартып берүүнүн аракетин кылайын. Караке, азыр энеси сүдүрөп кетти го сизди. Канчага алдыңыз? Энеси алып кетти. 105 000. 105 000гө алыптыр. Бажеке, канча болду ушул уйлар? 60тан болду. 60 000ден болду. Сиздикичи? Бул да 60. Канча? 120 000 болуптур мына ушул. Ала жана ошондой эле кара уйлар. Иштер жакшы беле? Эмне алдыңыз? Базар айланыпты. Айланыппы? Иштер жакшы жүрөсүзбү? Сенин шүгүр, өзүң. Жакшы. Базар деңгээлинде бүгүнкү реалдуу бааларды билип турам ушул жерде. Пока эч нерсе көрүнбөйт, а? Жок. Же чыгып келатабы? Бажеке, канча болду уйлар? Э? Канча болду бука? Букачы? Стала, баардыгы шашылышып кетти го булар. Алып качып кетти, абы? Канча болду ушул уйлар? На, Айткысы келбейт го. Ушундай да болуп турат эми. Мына кочкорду билеличи, ака. Канча болду? 40 000 сом болду мынакей. 40 000. Кочкор алгандар жакшы экен, шашпай жетилеп чыгат экен. 40 000гө алып тур мына кочкорду. Канча тиш экен бул? Канча тиш экен? 6 тиш. Куутка да, а? Labo ketgan yo'qmi? Eshon. Ушу тарбыл уй канча болду, досум? Эй! Вайнанайын. Канча болду ушу ала уйлар, ака? Канча болду экен? Экөө канча болду ала уйлар? Канча болду? Канча болду? Эч ким айтпайт. Канчадан алдыңыздар, э? Ой, вай, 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 вай. Чарчадым ушул жерде туруп эле. Кайт сурап. Ушу бука канча болду, ажеке? 52 000 сом. Ала уйларды билбей калдым да. Жакшы нерселер 60тан болсо керек. Ушу саамал канча болду? 75 000 эркек торпогу менен. 71 деди, 75 ми? 75 деди. Бу торпок канчага кетти, Өскөн ака? Торпок канчага кетти? 21ге. 21ге. Ушу соолук канча болду кой? 15 000. 91 миңге эркек торпогу менен мына ушундай салын уйду алсаңыздар болот экен. 91 миңге. Торпогу күчтүү экен да бунун. Буга канча болду экен? 50 миң. 50 миң болду. Туугандар, көрдүңүздөрбү? Өзү базар ичинде 49 миң. 49 миң алдыңызбы, буканы? Базар ичинде тартып атсаң, баардыгы тартпа, тартпа дейт да. Көрсө, настроениясы жок турат экен да, же баасы жакшы келишпей, же кымбат алып алган болот. Бул жерде тартпа деген деле адам жок. Себеби настроения менен чыгат да, жакшычы алат, мал алат, кой алат. Ошо менен тартпа деген каршылыктар жок пока. Базар ичинде өтө көп болот. Биз көпчүлүгүн пауза кылып билдирбейбиз. 71 миңге мына ушул саан уйду алдыңызбы? Торпо эркек ургачыбы? Торпо эркек экен да. Жакшы. Козу кочкор канча болду? 10 миң сом болду. Кызылат бой өтө бергиле. Бу жерден өтсөңөр избарсыздар, бу жерден менен өтсөңөр болду, кете бересиңер. Стоянка бар аягында. Эми базар ушундай болду да. Ака, канча болду ушул уй? 55 миң. 55 миңге алып тур. Багат да буну эртең раса тукум кылып алып чыгышат базарга. Мына киши өтө узун киши экен. Узун бойлуу киши экен. Жок, шап эле алып беришти. Жалап койгон. Бир айда төлөйсүң да. Ошондой. Ушу кочкорлор канчадан келди, ака? Ака, кочкорлор канчадан келди? 20 миңден. Бардыгыбы? Канча баш? 6-7 баш. 20 миңден келип тур баары. Көрдүңүздөрбү? Кочкорлор 20 миңден дейт. Чөп баалардын бүгүнкү бааларын билип берейин, туугандар. Ушул саман 300 сомдон сатылды дейт. Сары саман экен. Будайдык окшойт, а? Арпа экен. Досум, беркесең, чөптөр канчадан кетти ат? Чөптөр 300 сомдон 330 сомго чейин. 300 сомдон 330 сомго чейин. Беделерчи? Беделер ошо. А, беделер, а? Беделер 300 сомдон 320. 310, 320 кетти го беделер. Түшүп калып турган да дейт. Мына чөптөр канча экен, мына бир аз сал көрүнүшсүзүрөөк да мулар, туурабы? Сал саргайып кеткен, жаңгыр көрүп калган. 250 нарак берем. 250 нарак берем. Жалган айтпай атасың, а? Мынау бедеби экен мынау? Көк бедеби? Канча экен ушу? 330га чейин кетти. Мынау бак чөбү канча болуп атат? Камыш бул, камыш. Эми бак чөбү да, бактан алып келдим да. Жеринде атайын камыш багың бар беле? Канча болуп атат? 200. Канча? 250ге чейин, а? Так, мынау беделерчи? Муну билбейм, аны эгеси жок. Ушундай беде сатылып атат да. Сатылганын бүгүн көрө элекмин. 330 кетти атат дедиңер го? 330 кетти атат булар. О, үстүндө баягыдай ам бар экен да. Айтыш кыйын. Басайын, өчүрчү. Өчүрөм, бас. Мынакей, туугандар, бүгүнкү чөп базарынын бааларын сиздер менен биргеликте билип чыктык. 330 сом, 350 сом деп беделерди айтышат. Эми бул жагы эл өзүңүздөр дагы баа бересиздер. Мага элдердин, ушул жерде алыштарлардын берген сөздөрү ушул болду. Көрдүңүздөр, чөп базардын баалары бүгүнкү.